Ката болоюн, Садыр, мени карап кой, анан чырагым, лампочкам. Мен Кыз-Көл айыл өкмөтүнөн, Каранат айылынанмын. Мен эч жерде иштебейм деле. Мен энемин. Жети уул, бир кызды төрөдүм, чоңойттум, Аллага шүгүр. Бул президенттер келгенде жакшы экен, анан кийин айнып кетишет да. Ушу сен айнып атып, сада болоюн, чырагым, лампочкам. Айныбай. Алла бар, Алла өзү иликтеп алат. Ким жесе, өзү кабырда жооп берет. Жегендин баягыдайы бар дейт, балам. Сен таш ыргытканга аш ыргыт, белиңди бекем буу. Мына ушу турган элдин баары сенин тууганың. Мени сегизинчи балам болуп ал мен. Анан дагы бул жерде азыр бир аял кыргыз жамааты улуттук мамлекет начар иштейт. Начар эмес. Мен бир кызым окутканда, ушунун башчысы сиздин күйөөңүз жок экен деп, 2 жыл, 2-3 жыл контрактын төлөткөн эмес. Азыркы жамандап кеткен аялга ишенбе, ал аялдын өзүнүн күнөөсү бар.